2020-жылы Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларына тапшыруу онлайн режиминде жүргүзүлөт. Тапшыруу үчүн өтүнмөнү абитуриент онлайн автоматташтырылган маалыматтык системасы аркылуу берүүгө болот. Жогорку окуу жайга бюджеттик негизде кабыл алууга өтүнмө берүүдө негизги тест боюнча босого балл 110 баллды жана предметтик тест боюнча 60 баллды түзөт. Контракттык негизде босого балл 105 баллдын деңгээлинде белгиленген. Жогорку окуу жайларга тандоонун жана кабыл алуунун үч турун өткөрүү каралган. Биринчи тур 20-22 июлда саат 14:00гө чейин сынакка катышуу үчүн өтүнмөлөрдү берүү. Экинчи тур 27-29 июлда саат 14:00гө чейин сынакка катышуу үчүн өтүнмөлөрдү берүү. Үчүнчү тур 3-5 августта саат 14:00гө чейин сынакка катышуу үчүн өтүнмөлөрдү берүү. Ар бир тур аяктагандан кийин 3 күндүн ичинде кабыл алууга сунушталган абитуриенттер жогорку окуу жайларда окууну каалоосун тастыктоосу зарыл. Абитуриенттерди кабыл алуу 30-августка чейин ишке ашырылат. Кошумча чыгармачыл сынактарды талап кылуучу адистиктер боюнча сынактарга ЖРТдан да, аталган жогорку окуу жайлардын кошумча сынактарынан да ийгиликтүү өткөн абитуриенттер катыша алат. Чыгармачылык сынактардын жыйынтыктары артыкчылыктуу болуп саналат.